Арбаңыздар, урматты көрермандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз оппозициялык сөздөрдү сүйлөбөгүлө цензура кудулдарга да киргизиле баштадыбы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу акын Азамат Ишенбеков. Азамат мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Hoş geldik. Salamatsızlarmı? Азамат мырза, мына 6 декабрда борборубузда улуттук филармонияда Рахман Разыковдун жаркын элесине арналган иш-чара өттү. Концерттин башталар алдында ошо режиссер Рысбек Жабиров артисттерге оппозициялык сөздөрдү сүйлөбөгүлө деп баягы инструктаж өтүп жатканы соц тармактарда тарап талкуу жаратып атат да. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин талкуубузду баштайлы. Оппозиционный бир сөздөр сүйлөбөгүлө. Туурабы? Кыркып койгулар. Кантип айтылган болсо ушундай. Жакшымакай бир элдин эмеси көтөрө турган бир концерт коюп берет. Үчүнчүдөн азыр бул концерттен кийин баардыгы мына сиздин оюңузча бул режиссер Рысбек Жабировдун өзүнүн демилгесиби же мамлекеттик органдар тарабынан ошол эле маданият министрлиги тарабынан келип түшкөн бир тапшырманы аткарып жатабы? Эми бул жерде режиссер биздин салттуу маданиятыбызга, тарыхыбызга жана каада салтыбызга каршылык көрсөтүп жатат. Анткени Кыргызда сынчы, саанчы жана ошондой эле чечен, төкмө, акындар тек эле бир кандай өнөрдүн ээси болсо дагы чыгармачыл адамдар көп болуп келген. Жана алар кыргыз жаралгандан бери бизди коштоп муундан муунга өтүп келе жатат. Бул өзүнүн демилгеси эмес деп ойлойм. Сөз Ырысбек Жабировдун оозунан чыкканы менен ал сөздөрдүн авторлору таптакыр бөлөк экени көзү көрбөгөн жана кулагы укпаган адамга деле маанилүү. Себеби ал кодулдар буга чейин деле болгонун болгондой тамаша чынга аралаштырып элге күлкү тартуулап келишкен да. Анан ушул эле жакынкы эле арада сиз берген суроо сыяктуу эле болуп жатат. Демек бул кимдин буйругу, кимдин тапшырмасы экени айдан ачык эле нерсе. Мен бул кылыктарын кысым, басуу, коркутуу жана чыгармачыл адамдардын жолун бууп жатат деген таризде гана түшүнөм. Мына бирок негизи бизде баягы саясий сатира жакшы эле өнүккөн да, анан ар бир бийликтин тушунда куудулдар баягы түзүлгөн кырдаал боюнча саясатчылар тууралуу баягы тамашаларын айтып элебиз, күбө болуп коомчулук аны мындай жакшы кабыл алып жүрөт. Анан азыр бир кыска тасманы көрсөк, андан кийин талкууну уланталы. Мен буга чейин да ойноп келген сатираларды, силерге чейин дагы и дагы ойнолот бул. Хорошо? Антип эле минтип элем деп антип коркутпас эми мени. Бир видео чыкпадыбы концерттин алдындачы, келип коркуткан видео? Анан негизи эле сиздердин сатирадан кийин келип ушундай коркуткандар болобу? Коркутушат, келип эле коркутушуп неме депутаттан баштап эмеге чейин кимге кыскасы тиешелүү болуп аткан болсо ошолордон бирөөлөр келет да. Ким өзүн алып аткан болсо ошентип келишет. Анан бирок коркутабыз деп келип алып биз коркпой койсок жаман уят болушат да десең. Мына бул бир нече ай мурун тартылган тасмада артисттер коркутуулар болуп эле келгенин айтып атышат. Ошол эле учурда баягы өтө кырч саясий сатира, мисалы ошо өлкө башчы да президентти шылдыңдоо бул аша чапкандык деген пикирлер да айтылат да. Кичине баягы куудулдар өзүнө бир самоцензура киргизиш керек деген пикирлер жок эмес да. Анан сиз чыгармачыл адам катары самоцензурага кандай карайсыз? Ооба, туура айтасыз. Бизде саясий курч сатиралар өтө көп. Бирок ал бүгүнкү күндө эле эмес, буга чейин деле болуп келген да. Бул сатира деген эмне экенин бул коомчулук баардыгы эле түшүнсө керек. Сатира көбүнчө эл арасында болуп жаткан окуялардан гана чагылдырылат да. Элдин ошол эле элдин айтылган сөздөрүнөн алынат. Мисалга алсак, куйручук эмнеге жаман көрүнгөн? Ал бай манаптарды күлкү чынга аралаштырып, сөзүн улап, жамакка курап, оюн билдирген үчүн жаман көрүнгөн да. Бүгүнкү күндө ошол эле Тынар, мисалы Тынар Курбаналиев жана башка кодулдар ошол куйручук эле сыяктуу болуп келе жатышат да.
Ал эми цензура боюнча айтсак, албетте маданиятта ар дайым цензура болуш керек. Бирок маданий стандартты эч бир мындай башка тармакка адаштырбашыбыз керек. Менин оюм. А жана биз биринчи суроодо айтып кетпедиңизби, ошо үйдө жактан түшүрүлүп жаткан бир буйрукту аткарып жатат депчи. Демек мамлекет тарабынан азыр маданиятка дагы кийлигишип, эми ошо куудулдардын сахнада сүйлөгөнүнө чейин, тамашасына чейин баягы эркин чектеп, цензура киргизүү аракети болуп жатканынан да сиз ушуга кошуласыз, ушул ойго. Мен Демек кошулам. бул эмнеге алып Бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Куудулар макул болуп, бул цензурага, чектөөлөргө макул болуп, чыгармачылыгын чектейби же азыр Тынар Курманалиев айткандай кайра тамашалай берип өздөрү уят болуп калабы бийлик? Эми бул жерден булардын сөзүн угуп мындай сатираларын токтотот же токтотпойт деп сиз экөөбүз эч нерсе дей албайбыз, аны өздөрү билет. Бирок мен ойлойм, чыгармачыл адамды бирөө бууса дагы эч качан буулбаш керек. Чыгармачыл адам ар убакыт чыңалып туруш керек. Ар кандай жаңылоонуну, ар кандай изилдөөлөрдү чыгарып туруш керек. Булар токтотпойт го деген эле оюм бар, анан өздөрү билишет да. Анан негизи бул кыргыз маданиятынын символу бул акындык, анан айрыкча баягы төкмө акындык да, бул туу чокусу. Анан ачуу чындыкты айтса ушул эле акындар айтат деп эл күтүп көрөт, айтыштарды күтүп көрүшөт, акындардын төкмөлөрүн угушат, кулак тыңшап. Жанан бирок алардын баягы оозун жаап кысымга алып куугунтуктоо аракеттери да жок эмес. Ошо буга мисал ошол эле жанагы Болот Назаровдун айланасында болгон окуя да. Куугунтукка кабылган акын азыр каякта, эмне менен алек, кабарыңыз барбы? Негизи азыркы коомчулук чындыкка суусап турганда акындын оозун карашат. А чындыкты сүйбөс чоңдорум чычалашып талашат. Сап түзөсө кадамды, сындар түзөйт адамды. А сындырып чындык айтканды сыйлап калдык жаманда. Ал эми акын деген бул өзү бычак сыяктуу болот. Ашпоз чыга берсең нан туурайт. А касап чыга берсең жан кыят. Ал эми чоркокко берсең акын менен ойноп өзүнүн колун кесип алат. Теймурда акындар азыркы журналисттердин ордунда болушкан да, эл аралап, эл менен тыгыз байланышта болуп, көргөнүн билгенин ордунан төгүп келишкен. Бирок ошол кезде деле акындар экиге бөлүнүп келишкен экен. Бириси мактап жактагандар болсо, ал эми экинчиси элди тыңдап сындагандар болгон. Мисалга эле алсак, мактап жактаган бул арзымат акын болуп келген. Ал эми элди тыңдап сындаган бул биздин Токтогул акыныбыз болгон. Ушул эле учурларда көбү өзүнүн оюн ачык айкын айта албай жатат. Себеби азыр коркутуу, үркүтүү, бир нерсе десең эле камоолор күч алууда. Мен муну менен айткым келет, мунун аркасы сөз эркиндигин жоготууга алып келет деп ойлойм. Туура эмес. Ал эми Болот Назаров боюнча келгенде ал акыныбыз азыр каякта, эмне менен алектенип жатат, ал боюнча менде эч кандай маалымат жок. Бирок эми Болот Назаров мырза чыгармачылыгын таштабайт деп үмүттөнөбүз. Ооба. Балким бир мектептен кийин кайра баягы коомчулукка чыгып өзүнүн чыгармачылыгын эл алдына тартуулайт деп үмүттөнөбүз. Анан сиз дагы мына курч чыгармалардын авторысыз. Азыр бир кыска акыркы чыгармаңыздан үзүндүнү көрсөк. Кедейлериң тоғырдады, той болғандан қосақтары. Дөдейлерің тоңырдады, тоқолуна ұрсақтады. Егілтек деп кедейлер де қамай қалат тоғырдаса. Кетенчіктей тақчалуда, қамай албай тоңырдаса. Күнөлілер рақталуда, күнөсіздер тапталуда. Байдан сотто рақчалуда, байқұш кедей ашқалуда. Ақылдулар қамалуда, ақылсызға талануда. Ақиқат деп шындық айтқан адам озы жамалуда. Барған жері тор болуда, батырларым қор болуда. Бір-біріне қайрат салып, біздегіндер қолдануда. Эркиндикти тордотпойло, эли бизди кордотпойло. Өздөрүнүн кызыгына өлкөбүздү колдотпойло. Чынчыл адам жемеленди, чындык бутка тебеленди. Чыдай албай жаштарыбыз чел кабыктан тегеренди. Чындык издеп карапайым, таппай жүрөт алапайым. Башчылардын
Gönüm gönüm tarıkındı cıgıt konum. Tarıkındı cıgıt konum. Namısındı kurut konum. Saktay albay namısındı. Tamırındı cıgıt bugün. Cid ulastın başına. Cim korlordu cılıt bugün. Kızı... Мына акындыктан тышкарыдагы сиз ошо айтат десе долбоорунда эмгектенип келесиз. Анан өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн бая кооптонуулар жокпу? Коркутуп үркүтүүлөргө кабылган учурлар болду беле? Эми азыркы учурда чынында менде андай сезимдер жок. Бирок башында албетте кооптонуу көп эле болгон. Аны менен биргеликте коркутуу, үркүтүү болуп келген жана боло да берет дагы. Бирок тарыхта калган акын бар, акыйкат айтаар акын бар. Коркпой чындык айталам колдоп турса жакындар. Чындык өлбөй чыркырайт акындарым бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо деп акындыгымды кандай коркутуу болсо дагы, кандай үркүтүү болсо дагы таштабайм. Ошондой анан мына акыркы окуяларга сарасеп салсак өлкөдө болуп аткан жогорку кеңештин мамлекеттик тууну алмаштыруу демилгесинен улам Бишкектин ошо чет жагында жайгашкан орто сай айылындагы жана биздин эң чоң тоо силинип турган жерден сиздин бириңизди көрдүк эле. Ал арада баягы желекти өзгөртүүгө каршы тынч митингдин датасы дагы жарыяланган эле 9 декабрь деп. Акциянын демилгечиси жарандык активист Автандил Жоробеков кечээ камакка алынганы маалым болду. Анын үйүндө тинтүүлөр болду. Күч органдарынын бул кадамдары баягы кезектеги сөз эркиндигин чектөө аракети деген пикирлерге кошуласызбы? Бул туу мекенибиздин символикасы болгондугуна байланыштуу ар бир кыргыз жараны ой пикирин айтууга жана каршы болууга да акысы бар деп ойлойм. Мен да ошол себептен өз оюмду чагылдырам деп ошол шаар четиндеги туубуздун таш алдында жатканына күбө болуп калгам. Видео кылып тартып чыгаргам ага. Ал чыккандан кийин көп суроолор болгон, түшүндүрүүлөр болгон. Шамал жана жаан чачын болгон учурларда түшүрүп коебуз деп шамал менен жаанга шылтоо кылышты. Макул кандай шылтоо кылган күндө дагы шамал болгон учурда ылдый түшүрүп чечип тазалап бүктөп жанында бир кичинекей бутик бар экен. Ошол жерге киргизип күн ачылганда кайра алып чыгып илип коюу колдон келбей коюптур. Туубузга кайдыгер карап үстүнө таш үйүп койгону бул өтө өкүндүрдү чынында. Ал эми желек боюнча оюн билдирген адамдарды камап жатышса албетте бул кысым деп эле ойлойм. Ошол желегибиз үчүн канчалаган эр азаматтарыбыз өлүп кетишкен, канчалаган спорт чеберлери дүйнөнүн төрүнө желбиретип илип келишкен. Мен бул туу боюнча өзүмдүн оюмду айта кетсем, көркөмдөгөн тарыхты көргөм түндүк бетинен, кырк чороону эстеткен кырк нур көргөм четинен. Тирээр асман түндүгүң түзөлүп белиң байланды, толкуп турган кырк нуруң тикенеке айланды. Көтөрүлгөн дүйнөгө кадырың бийик эле, калкың бар артыңда тууну сүйгөн, калбайсың башыңды ийип эле деп туу боюнча өзүмдүн оюм ушундай. Ошо туу боюнча мына сиз айтып атасыз, мына катардагы жарандар эле туу боюнча ойлорун билдирип каршы экендиктерин өзгөртүүгө билдирип жатышат. Ал арада бийлик болбой эле жок, бул каршы чыккандар фейк тролдор деп атат. Бирок ошол эле учурда көрүнүктүү коомдук ишмерлер, айрым баягы саясатчылар үн катпай турганы бир мындай суроолорду жаратып жатат да. Демек алар да коркуп калдыбы, же аларга эмне баары бирби мамлекеттик символиканы мынтип каалагандай калчап өзгөртө бергенге? Сиздин оюңузча алардын унчукпай турушунун себеби эмнеде? Менимче аларга деле баары бир болбосо керек. Анткени бул туу дегенде бешикте бели чыга элек бала дагы намыстанып ойгончу нерсе. Коркуп жатышат го деген эле оюм бар менин. Себеби канчалаган ошол биздин дүйнөнү дүңгүрөтүп келген чемпиондорубуз ушул желек боюнча да өздөрүнүн ойлорун айтышкан жок эмнегедир. Ошондой эле биздин ырчылар
Misalı men деле интернет азыр интернеттин өнүккөн заманы болгондугуна байланыштуу көп жерден мисалы ошол тууга кайсыл ырчыларыбыз каршы болду экен алмашууна, кайсыл бир спортсмендерибиз чыгат болду экен деп мен да күттүм. Бирок тилекке каршы эми чыгып атат бир аз бирок дагы да көрүнүктүү адамдарыбыз үн каткан жок, баш катып жатышат. Булар эмне себептен мындай болуп жатат же туубусун алмашуусуна булар алмашуусун колдойбу же чындап коркуп жатышабы же кайдыгерби билбейм, бирок коркуп жатышат го деген эле оюм бар. Анда ошо акыркы суроом болсун, сиз баягы жаш акын катары курч сөзүңүз менен коомчулукка, элге, бийликке азыркы акыркы түзүлгөн кырдаал боюнча кандай кайрылуу кыла тилеңиз, кандай чакырыктарды кыла тилеңиз? Ошо улуттук баалуулуктарды сактап калуу үчүн, кыргыз мамлекеттүүлүгүн сактап калуу үчүн кандай кадамдарга барыш керек азыр? Эми азыр акыркы баягы соц тармактарда өзү жүрөктө үйдө турган нерсе эле бул биздин туу болуп калды. Эгерде ушундай карапайым элдин үнү жетсе, үнү угулса, биздин бийликтегилерибиз ошол элдин ою менен эсептешсе, анда бул туу алмашылбай калат деп ойлойм. А эгерде өзүн билемдик кылып, өз өтүгүн төргө илип, элдин сөзүнө кулак какпай өз чечимдерин чыгарса, анда бул туу алмашылат го деген эле ойдомун. Ошондо эгер туу алмашкан болсо, биздин желек алмашкан болсо, анда эл менен булар эсептешпейт экени белгилүү болот. Эгер алмашпай ушул бойдон калса, анда карапайым элдин үнү жетти деген эле таризде. Бирок азыркы учурда эмнегедир эл менен бийликтин ортосундагы аралык эмнегедир алыстап кетти. Бийлик өз билимдик ишин кылып жатышат, карапайым эл сыздап, ыйлап, какшап, айтып-айтып калып кетип жатат. Негизи карапайым эл өйдөрөөк туруш керек менин оюмча, анткени ошо карапайым эл болгон үчүн бийлик куралган. Ошол карапайым элдин үнүн угат же укпашын жакын караларда билсек керек. Сөз эркиндигин чектөө боюнча аракеттерге эмне дейт элеңиз? Сиз дагы акынсыз, сиз дагы сөздүн ээсисиз, болгондо да курч сөздөрдүн. Эми сөз эркиндигин ооба, сөз эркиндигин аябай эле сөз эркиндигине басым жасап жатышат. Азыр чындап кээде бир нерсени айтыштан дагы, мисалы мен дагы мындай коркпойм, бирок заарканам, нартым эмне менен бүтөт, эмне менен аяктайт деп өзү бизге сөз эркиндиги керек, биринчи ордуна туруш керек сөз эркиндиги. Анткени мен өзүмдүн акым бар, өзүмдүн укугум бар, өзүмдүн оюмду толук кандуу ыры менен болсо дагы, кара сөз менен жеткизгенге дагы менин укугум бар, милдетим бар. Ошол анан башкалары кандай? Акыркы ушу акыркы суроом болсун, анда чыгармачыл адам катары ушул чыгармаңыздарды кайсы бир темаларга же кайсы бир болуп аткан окуяларга арнайын деп азыр бир пландарыңыз бар? Азыр күтсөк болобу дагы бир ушундай курч ачуу чындыкты айткан чыгармалар дагы жарык көрөт деп? Ооба, мен өзүм акынмын деп эл тааныйт. Ооба, бул акындыгымды мен таштабайм. Жана мен артка кетпейм дагы, чегинбейм дагы. Карапайым эл кайсыл жактан кыйналып жатат. Эл көбүнчө кайсыл сөздү көбүрөөк айтат. Мен өзүм азыр эл тарапка болгонго аракет кылам, көбүнчө мен эл тараптамын. Карапайым элдин жетпей жаткан сөзүн мен жөнөкөй эле кара сөз менен эмес, ошол ыр кылып, ырга айландырып, ырга чагылдырып биздин чоңдорго жеткизип берүүгө аракетимди кылам. Ошол үчүн кандай тема болбосун, кандай образ болбосун, мен элдин үнүн акындык өзүмдүн ишим менен жайылтып келүүгө аракетимди жасайм. Чоң рахмат, Азамат мырза, сиздин чыгармачылыгыңыз өркүндөп өнүгө берсин. Ал эми сиздин сөзүңүзгө, сөз эркиндигиңизге басым кысым болбосун. Деги эле Кыргызстанда ушу маданият өкүлдөрүнө, чыгармачыл адамдарга басым кысым куугунтук болбосо экен деп эле үмүттөнүп туралы. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн
темабыз оппозициялык сөздөрдү сүйлөбөгүл, уулдарга да цензура киргизиле баштадыбы деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин коногу жаш акын Азамат Дүйшөнбеков болду. Азамат мырза, ишиңизге ийгилик, чыгармачылыгыңыз өркүндөп өнүгөрсүн. Ал эми көрөрмандар менен уган угармандарын эсине сала кетсем, Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчибиз. Görüşkünce, sağ salamat da durumuzdar. Rahmat. Rahmat.